Дүрөтүштүк топарыбыз менен биргеликте таң азандан район халкынын кубанычына шерик болуу максатында Кара Өзөк районуна асыкканбыз. Хош, бассейндин ички шарайытлары кандай? Буну менен биргеликте таанысабыз. Толуктанда бассейн куруп келип пайдаланууга тапшырылды дегенде баарынан көп жаштар кубанды. Акыйкатында да курулган бассейн жаштардын кубанычына арзыйт көрүнөт. 11 метрге 25 метр көлөмүндөгү бул объектте баарлык заманбап шарайытлар жаратылган. 2018 жылы Дене тарбия жана спорт ровожандыруу корунун манзилли багдарламасына муапык Карагалпакстанда жаңадан спорт объектлерин куруу һәм реконструкция иштери үчүн 22 миллиард сом каржы ажыратылды. Солардын ичинде айне Кара Өзөк районунда бой көтөргөн ошо объект тем курлусу ушун болса 4 миллиард 900 миллион сомдон артык каржы жумсалды. 11-ге 25 размерде үлкөн бассейн балдар өспүрүмдөр үчүн арналган. Биз инженерлик компания менен курулуштар менен 2018 жылдын май айында шартнама түзүлүп, февраль айына тапшыруу графикте мөжүрөлгөн эди. Мына бүгүнкү күндө графиктен сал алдыраак убактында тапшырылып атырыпты. Мына курулуштарыбызга рахмат. Бул имараттын тапшырылуу менен Кара Өзөк эл атында республикабызда бир жаш өспүрүмдөрүбүз балдарыбыздын келечеги эртеңги дүйнө жүзүлүк ареналарга чыгууга үлкөн үлөшүн кошот деп үмүт этебиз. Мен өзүм бул жүзүү спортуна жүдө кызыгатыгын эдим. Биздин районубузда жүзүү спортунун ачылганына жүдө үлкен өзгөрүш болду. Бурун биздер бул жүзүү спортунун бассейндерин арман ететиген эдик. Биздерде бул даярданууга келүүгө шарайат жок эди. Азыр ачылганы бизге жүдө кубанычтуу болуп өзгөрүш болду. Биздер ушу спортко энди катнашып келечекте жарыштарга катнашып байрагыбызды көклөргө көтөрүүгө убада беребиз. Азыркы күндө районда спорттун 14 түрү боюнча 1,5 миңга шамалас балалар шугулданып келеди. Жаңа бассейндин ишке түшүү менен болсо, Кара Өзөктө жаштардын шугулдануу мүмкүн болгон спорт түрү жана бирөөгө көбөйөт. Жаңа бассейн күнүнө 120 балага кызмет көрсөтөт. Курулуш иштери башталган убакыттан бери бул объекттен жиги кабар алып турган жаш үлкен нуранилер бар экен. Алар ар дайым жаңылыктын басыкасында. Бул сапарда объекттин ачылуу салтанатына хаммадан мурун жетип келди. Салтанатта Карагалпакстан Республикасы Жогорку Кеңесинин комитет башлыгы Даутбай Курбаниязов һәм кең жамаатчылык өкүлдөрү катнашып, ишке түшүрүлүп атырган жүзүү бассейнинин ахметине токтолуп өттү. Бундан соң жыйналгандар ишке имкониятлар менен жакынан таанышты. Мен өзүм ушул Кара Өзөк районунда жаштыгымдан спортко кызыга баштадым. 1972 жылдан баштап. Бул жерде мына районубузда мындай спорт залдар улума жок эди. Таза мектептерден спорт залы жок эди. Мына соган байланышты мен Нөкүс калаасына барып, сол жерде оор атлетика менен шугулдана баштадым. Азыркы убакта мында көп шарайытлар болуп атыр мына районубузда жаштарым үчүн. Мына президентке рахмат. Кудай кааласа мына суу спорту түрү боюнча Өзбекстан сайланды командаларына биздин районунан жакшы кыз улуубаларыбыз чыгат деп сенин билдиремин. Айсыресе мына биз нуранийлар, мурун курулуучулар болуп силегенбиз. Ушундай объекттин, ушундай объекттин ушу тез күн ичинде ишке түшүүү албетте кубанычтуу. Мен курулуучу сыпатында бул объекттин сыпатына жада һәм жакшы ыраазымын. Акыйкаттан азыркы убакытта мынакей сайланды курулуш материалдары менен баары үскүнөлөнгөн. Мына бир жеринде тамчы агып турган жер жок. Мына 500 куб сууну сактап туруудун өзү аңсат нерсе эмес. Таап азыр неге касыма жетип келмедим деп акылымда азыр күн суукулоо болуп турду. Болмаса Кудай кааласа өз ишимди туйгу турттусу. Кудай кааласа эртеңден баштап со тренерине басыгына акеп со баламды беремин. Албетте бул гаптен соң Кара Өзөктө жаштардын келечегинен үлкен үмүт күтсе арзыйды. Энди алар жүзүү менен шугулдануу үчүн коңсу районуларга барып жүрмөйт.